Дегеле адам болуп сакталып калганга мүмкүнбү? Же айбан болуп кетиш керек сөзсүз түрдө деген маселе. Аллах Таала өзү жараткан махлукаттардын ичинен көбүнө караганда инсанды урматтуураак кылып жаратты. Кудай Таала Кур'ан-ы Каримде айтат: "Валакот каррамна бани Адама". Biz adam уулун, адам тукумдарын урматтуу кылып жараттык дейт. "Ва фаддалнахум ала касирин мимма халакна тафдила". Жана өзүбүз жараткан көптөгөн махлукаттардын ичинен адамды урматтуураак кылдык дейт. Адам өзү урматтуу жана көп махлукаттардан да урматтуураак. Ошол урматтуулукту эмне адам сактап калган урматтуу болот. Кудайым өзү берген урмат сыйды жоготуп алса, адам урматсыздан кетип калып, чочкодон төмөнгү даражага түшүп калат, андан чочко өзү жаныбар жийилгенет экен. Кудайым ушундай болууну сактан дейт экен. Адамдын урматы эмне менен? Адамдын урматы ага берилген вазифа, таклиф менен болот. Аллах субханаху ва таала инсанга акыл берди. İnsanды урматтуу кылды жана ага жүк жүктөдү. Эгерде бир ишиң болсо, ошол ишти эң ишенч дайындайсың да. Мектепте мугалим болсо, карасаң балдардын баары билбейт, бирок тыңыраагына "Бар сен бүтүрчү" деп айтасың. Же бир иш дайындасаң, тойго чакыра турган болсоң, сыдык үйлөнүп атат, тойго чакырсаң, ошол тойго адамдарды биле турган бирөөнү жөнөтөсүн. Анан жарым сөз эсинен чыгып, жарым оозунан куюлуп калган, жарым кулагына жетпей калган бирөөнү жибербейсиң сен. Көрдүңбү? Ошон үчүн Аллах Таала инсанды жаратты, аны урматтуу кылды, урмат сүйдүү болгон үчүн ага таклиф, кээ бир нерселер жүктөдү. Ал дин урматтуу бир тууганым. Адамга дин берди. Ошол берилген дин менен адам жашай турган болсо, адам бактылуу болот, адам боюнча сакталат. Эгерде динден тайып кетсе, адам тез эле айбандын деңгээлине, эмне урматтуу бир туугандарым, түшүп кетет. Адамдардын бардыгына бирдей мүмкүнчүлүк берди. Бирок адамдар мүмкүнчүлүктөрүн ар кандай пайдаланып, адамдардын өзүнүн аралыгында дагы урматсы ар кандай болду. Кудайдын астында бардык адам урматтуу адам болгон үчүн, бирок арасынан Кудайга жакыныраактары дагы болот деди.